Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. 9 айлык кулун сатууга чыгат. Бул тоже Бишкекте, Ысык Атада, Алга деген айылда. Куба байкенин инисинин экен, азыр тай боюнча айтып берсин өзү. Бул тай бир тууган брачкамыз да. Жашы 9 айлык кулун. Энеси Россиядан келген, атасы Ростовдон келген, дончак. Атасы дончак. Сүрөтү бар атасынын. Атасынын сүрөтү бар, э? Мына, туугандар. Күрөң кашка экен өңү. Төрт буту ак. Бир бутунун агы кичинерээк экен. Үч буту. Анан узун кашка. Бастырыңчы. Бери, бери бастырыңыз, бери ака. Атасы дончак экен. Сүрөттөрү, баягылары бар экен. Доказательство бар экен таягы. Атасы дончак экени анык. Бери кайтарыңыз, э. 9 айлык экен кулун. Бастырып өтүңчү ушундай. Э? Кайра бери, бери бастырып өтүрүң. Өтө бериң, э. Айда. Куба байке, тайдын ден соолуктары жакшы экен. Жакшы, жеш ичи, мына курсактуу. Буттары, э, тазабы буттар? Таптаза. Шишиген жерлери жок, э? Жер жери эчтеке урулган жерлери жок. Мына, туугандар. Буюрса, 9 айлык экен азыр. Атасы дончак, энеси Россиядан келген экен. Энесинин анык породасын билишпейт экен. Куба байке, бунун эми баасын канча дейбиз? Машина, 95 000. Кичине өтүп алыңыз, машина келип. 95 000 кеми бар, э? Ооба. Сурашат, а 95 000би? 95 000ге коюлду, туугандар, кеми бар экен. Жандар, мына арка жактарын карагыла. Бери кайтарыңыз дагы. Сурайсыңар, туугандар. 95 000 кеми бар экен. Региондорго жеткирүү ал жагы бар, туугандар. Тай кимге жаккан болсо, сурайсыңар.